Salamatsыңарбы балдар. Бүгүн бизлер менен Оозкомузда Мураталы Күрөнкеевдин Кер өзөн аттуу күйсүн үйрөнөбүз. Мынакей күйүнүн нотасы күй жалпысынан 24 тактыдан турат экен. Размери өзгөрүлүп турат. 4-төн 3, 4-төн 4, 4-төн 5 болуп. А дегенде биз күйүнү сольфеджио кылып урдайбыз. Сольфеджио деген силер эмне экенин жакшы билесиңер. Эч кандай аспаптардын коштоосусуз ноталардын өзүн ырдап чыгабыз. Ладан башталат экен, кеттик анда. Ла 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 си до ре до си си ре ре до до ми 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 до ре до си ре до ла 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 ла. Ушинтип кете берет экен. Эми азыр мен силерге күйүнү Оозкомузда толугу менен чертип берем, силер жакшылап угуп тургула. Уктуңарбы? Кандай сонун керемет күй э? А дегенде күйүнү көп жолу кайталап угуп өзүбүзгө сиңиребиз. Андан кийин күйүнү баштан аяк ойнойбуз. Андан соң нота коштолгон аудио менен чогуу ойнойбуз. Өзүбүздүн ойногонубузду телефонго жаздырып алып, кайра-кайра угуп, катасы болсо оңдоп, менин ойноп бергениме салыштырып ойносоңор максатка ылайыктуу болот. Мураталы Күрөнкеев Кер өзөн. Саламатсыңарбы, мен Нурдинов Айлман, 6-б классынын окуучусу, Мураталы Күрөнкеев, Кер өзөн. Классы окуйм, мен аз чертип берем. Мураталы Күрөнкеев, Кер өзөн.